Эмгеги чоң бул жерде отурган адамдардын. Абжалил Чыңгараев атындагы орто мектебинин 3 кабаттуу жаңы имараты пайдаланууга берилди. 3 жылдан бери курулуп жаткан мектеп жергиликтүүлөрдү кубантты. Мектептин жаңы имаратында бардык шарттар түзүлгөн. Спорт залы, кенен ашканасы бар. Мектептин тендердик баасы 51 миллион сомду түзүп, республикалык бюджеттен каражат бөлүнгөн. Бай топторго бөлгөндө дагы окуучуларды кеңири отургузалабыз. Топторго мурда топторго да бөлө албайт элек. Анан балдарды бул жака чыгарып ойнотконго да кеңири ылайыкташтырылган болотат. Чоң мектеп жакшы болотат. Балдар үчүн, биз үчүн эң жакшы болотат азыр. Аябай кубанычтабыз жаңы мектеп ачылганына. Буга чейин 225 окуучу 1978 жылы жыгачтан курулуп, жайкы лагердин жатаканасы катары колдонулуп келген имаратта билим алышчу. Лагердин эле жатаканасы болгон, бая 4 кровать коюлган жатакана болгон. Ал жерде кысылат элек, сөзсүз түрдө доскага жетип калганбыз да. Балдар 3-төн отурат эле, ар бир партада балдарды жазганга мүмкүнчүлүгү жок болчу. Эми мынантип заңгыраган мектепке кирип отурабыз, биз кубанычтабыз бул мектепке кирип. Пандемия учурунда да өлкөдөгү билим берүү мекемелеринин курулушу токтогон эмес. Окуу жылынын башында 14 мектеп пайдаланууга берилсе, декабрда дагы 41 мектепти тапшыруу пландалууда. 21 авариялык мектебибиз бүтүп 1 декабрга чейин ишке берилет. Вот андан тышкары бирдиктүү депозиттик эсептен дагы азыр 4 мектеп 1 декабрга чейин ишке берилүүгө даяр болуп калды. Андан кийин 21 мектеп 5-10 жылдан бери курулушуланып келген мектептер бар. Долгострой деп коет, ушул көп жылдан бери курулуп келген. Ушулардын 21 мектеп дагы ишке берилет. Андан кийин саат өнүктүрүү фондунан дагы 4 мектепти ишке берүү каралган. Мындан сырткары эл аралык кайрымдуулук фонддору тарабынан курулуп жаткан 10 жакын мектеп жакын арада пайдаланууга берилет. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Бош.